Саламатсыңарбы балдар? Бүгүнкү мекен таануу сабагынан жаныбарларды багабыз аттуу тема менен таанышабыз. Сабагыбызды баштаардан мурда жагымдуу маанай түзүп алалычы. Балдар, бизди жандай көргөн, багып чоңойткон ата-энелерибизге, бизге тирек болгон ага-эжелерибизге, бир туугандарыбызга жылмайып коелучу. Кана, азаматтар. Кана балдар, эми сабагыбызды баштайлы. Мен силерди бүгүнкү сабактын максаты менен тааныштырып өтөйүн. Жакшылап кунт-коюп угабыз. Жаныбарларды багабыз деген тема менен таанышабыз. Темага карата мисалдарды келтиребиз. Талкууга активдүү катышабыз. Тактыкка, талдоо жана классификациялоо жөндөмдүүлүгүбүздү өнүктүрөбүз. Оюн викториналарга, суроолорго жооп берүүгө аракетибизди жасайбыз. Аң сезимибизди өстүрүүгө, байкагычтыкка, адептүүлүккө, айлана чөйрөгө туура мамиле кылууга тарбияланабыз. Түшүнүктүүбү балдар? Демек бүгүнкү сабагыбыздын максаты кандай экен? Эмнени үйрөнөт экенбиз? Туура балдар. Эң негизгиси жаныбарларды, үй жаныбарларын кантип багабыз? Ошол жөнүндө түшүнүк алат экенбиз. Өзүбүздүн сабакка болгон кызыгуубузду арттырып, аң сезимибизди жогорулатат экенбиз. Азаматсыңар. Балдар, мына бул сүрөттөрдү карап аңгемелешип көрөлүчү. Биздин суроо жооп аркылуу үй жаныбарларына кантип кам көрүүнү да үйрөнөбүз. Кана эмесе, сүрөттөн биз кайсы жаныбарларды көрүп турабыз? Туура. Кой, эчки, ат, эшек, уй, музоо, төө, чочко. Туура айттыңар балдар. Кана балдар, мисалы, азыр ушул жаныбарлардын ичинен биз уйду мүнөздөп көрөлүчү. Мага мүнөздөп бергилечи уйду. Туура айтасыңар. Уй жоош мүнөздүү жаныбар. Башка жандыктарга зыяны жок. Биз уйдун сүтүн саап, айран, каймак, быштак, курут, май жана башкаларды, ушул сыяктуу сүт азыктарынан түрлүү тамактарды даярдайт экенбиз. Ал эми уйдун эти желеби балдар, жейбизби? Албетте жейбиз. Эт аябай даамдуу болот, Бизге витаминдерге бай, көп жакшы азык болот. Ал эми жылкы баласы бизге эмне кылат балдар? Биз мына айыл жериндеги балдарбыз да, Жылкы баласы эмне кылат? Туура айтасыңар, бизге күч берет. Туура. Жылкынын бээси эмне берет бизге дагы? Сүт берет. Бээни саап, бээнин сүтүн ичебиз. Бээ сүтү биздин ден соолугубузга дарылык касиети бар. Туура айтасыңар. Кой эчкиден эт алабыз, жүн алабыз. Жаныбарларга ушундай аяр мамиле жасасак, жаныбарлар бизге дагы өзүнүн көп пайдасын берет экен. Балдар, көрдүңөрбү? Эми балдар, эртеден бери биз кеп кылып аткан үй жаныбарларына биздин акын жазуучуларыбыздын көптөгөн жазган чыгармалары, ырлары, аңгемелери, жомоктору бар, Биз анын бардыгын алипе сабагынан, адеп сабагынан, дил азык сабагынан кездештирип, окуп, угуп эле жүрөбүз. Эми ошо бүгүнкү сабагыбызга дагы Кадыров агайыбыздын 4 түлүк мал деген ыры берилиптир. Азыр мен силерге ушул ырды окуп берем. Силер кунт коюп угасыңар дагы. Тапшырма катары бул ырды дагы эмне кылабыз балдар? Жаттап алабыз. Анда эмесе угабыз. 4 түлүк же мал делет. Жылкы,
Уй, төө, кой эчки. Берет булар адамга жүн, тери, сүт, этти. Кой эчкини көбүнчө майда жандык деп коет. Барган адам жайлоого 4 түлүккө кез болот. Мына балдар, көрдүңөрбү? Ырда айтылгандай 4 түлүк мал бул жылкы, уй, төө, кой, эчки, мына ушулар экен. Эми ушул малды адамдар кантип багышат? Мына ал жөнүндагы биз азыр аңгемебизде улантабыз. Бирок силер ойлонгуча балдар, мен ортодон силерди бир оюн викторина менен ойнотуп көрөйүн деп атам. Кана биздин билгичтигибизди, тапкычтыгыбызды азыр сынап көрөбүз. Мен силерге 3-4 суроо берем. Ошол суроону биз жооп бергенге аракет кылабыз. Оюн викторинада суроонун 3 жообу болот. Кайсынысы туура болсо, ошонусун айтып жооп беребиз. Төө түн ичинде эмне кылат? А. Кепшейт. Б. Жуушайт. В. Уктайт. Мына ушул 3 жооптун кайсынысы туура? Туура айтасыңар балдар. Төө түн ичинде кепшейт экен. Демек, Асы туура келди. Эми экинчи суроого көңүл бурабыз. Уйдун жаңы тезегин эмне дейт? А. Коргол. Б. Жампа. В. Кык. Ой, азаматтар, менин балдарым ушундай тапкыч балдар да. Демек, бул суроонун жообу Б экен. Жампа. Азаматсыңар. Үчүнчү суроо. Эчки кантет? А. Мөөрөйт. Б. Боздойт. В. Маарайт. Мына бул суроону да бат эле таап койдуңар. Демек, бул суроонун жообу В экен. Эчки маарайт. Туура айтасыңар. Эми 4-түнчү суроого көңүл бурабыз. Аттын токулгасын эмне дейт? А. Ээр. Б. Ыңырчак. В. Ком. Албетте ээр. Туура айттыңар балдар. Аттын токулгасы ээр деп аталат экен, э? Мына ушундай менин азамат балдарым бар. Бул сабагыбыздагы оюн викторинандагы оңой эле таап алдык. Балдар, эми мен жогоруда айтып өткөндөй, ушул биз өткөн жаныбарлар кантип багылат? Аларга эмне менен тамактандырышат адамдар? Ошол жөнүндө кунт коюп уккула. Мына сүрөттө көрсөтүлгөндөй, жайкысын чөптү чаап, жыйнашат, күзүндө жем чөбүн даярдашат. Биз жактагы элдер кой, эчки, уй, жылкы багышат көбүнчө. Малды жайкысын жайлоого чыгарышат. Кышкысын малды жылуу сарайларда кармап, аларга жем, суу беришет. Жайытка жайышат. Короо сарайларды жылуулап, жана тазалап турушат. Балдар, силер билесиңерби, малдар ооруйбу? Туура айтасыңар, адам сыяктуу эле мал дагы ооруп калат экен да. Ошо малдар ооруп калган учурда ким дарылайт малды? Малды атайын мал доктурлар дарылайт. Туура айтасыңар. Ооруган малды мал доктур дарылайт экен. Балдар, чарчап кеткен жокпузбу? Келгиле бир аз кичине эс алып, дене боюбузду жазып алабыз.
Бүгүнкү физминуткабыз дагы биздин сабагыбызга байланыштуу болот. Кана, азыр туруп ар бир чыккан сүрөт аркылуу ошол маалдын кантип үн чыгарганын туурайбыз. Ой азаматтар, уй эмне кылат экен? Мөөрөйт экен. Ал эми кой эмне кылат экен? Туура, маарайт экен. Эчки эмне кылат экен? Ооба, албетте, эчки дагы маарайт экен. Жылкычы? Жылкы дагы кишенейт экен. Ой азаматтар, ушундай сонун балдарсыңар. Бир аз болсо дагы дене боюбузду жазып эс алып алдык, балдар? Азаматсыңар. Эми мына балдар, көрдүңөрбү? Бүгүнкү сабагыбызда биз жаныбарларды, малды кантип багууну үйрөндүк. Бүгүнкү сабагыбызды жыйынтоо максатында сүрөт дептерлерибизге ар бирибиз өзүбүздүн сүйүктүү жаныбарыбызды тартып көрөлүчү. Тарта алабыз, балдар? Бизде сүрөтчү балдар да көп да. Кана, мына ушинтип баат эле сүрөттөрдү да тартып койдук. Эң жакшы балдар, силер мыкты дагы сүрөтчү турбайсыңарбы? Балдар, бүгүнкү сабагыбыз силерге жактыбы? Жакшы. Жакса, анда тапшырма иретинде ырды көркөм окуп, жаттап алабыз. Мал кантип багылаарын улуулардан, ата-энелерибизден, агаларыбыздан, эжелерибизден сурап, дагы тереңирээк билип, үйрөнүп келебиз. Бүгүнкү сабагыбыз ушуну менен аяктады. Жакшы эс алгыла балдар. Баардыгыңарга тең чың ден соолук каалайм.